Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16-июнь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаардын эң элитный, тынч району болуп эсептелген резиденцияда жайгашкан Golden House курулуш компаниясы курган новостройка домдон сатыла турган бир бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул сатылуучу бир бөлмөлүү квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Аянты кеңири, анан ремонту дагы өтө сонун. Так, сатылуучу квартирабыз мына ушул 11 кабаттуу жаңы домдо жайгашкан. Golden House деген курулуш компания куруп берген. Так, сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына биринчи подъездде, үчүнчү кабатта. Анан дагы бир плюс жери, эгерде лифт иштебей кала турган болсо же свет өчүп кала турган болсо, сатылуучу квартирабыз үчүнчү кабатта эле жайгашкан, пешком деле чыгып бара берсеңиздер болот. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, мына ушундай кеңири, баардык шарттары бар экен. Анан эң эле жакшы жери, мына жерде детский площадкасы, беседкасы, үч очок, самовар, бүт баардыгы бар. А мына жакта болсо охрана воротасы бар, ошол жактан дагы кирип келе бересиздер домдун алдына. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мен турган жер бул резиденция, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Баарыңыздар эле билесиздер бул домду. Анан эмесе биринчи подъездге киресиздер, үчүнчү кабатка көтөрүлөсүздөр. Сатыла турган квартирабыз үчүнчү кабатта жайгашкан. Анан, туугандар, лифт дагы кызматта, чоң лифти бар экен, лифт менен чыгып келе бересиздер. Кокус свет өчүп кала турган болсо, туугандар, лифттин деле кереги жок, себеп дегенде сатылуучу квартирабыз болгону үчүнчү кабатта эле жайгашкан, туугандар. Анан мына коридорлорун, подъезддерин көрүп атасыздар, таптаза, сонун болуп турат, бүт баардыгы бүткөрүлгөн. Анан сатылуучу бир бөлмөлүү квартирабыздын жалпы аянты 64,10 квадрат метр, өтө кеңири, өтө чоң, туугандар. Мына бронь эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына жерде кафелденген, оң тарапта мына ушундай күзгүсү, сол тарапта шкафчиктери жайгашкан. Мына ушундай прихожкалары кеңири экен. Ремонтторун дагы көрүп атасыздар, сонун, келип эле жашай бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 64,10 квадрат метр. Анан условияларына келе турган болсок, туугандар, баардыгы бар: природный газ, центральный отопление, баардыгы бар экен. Анан дагы бир жакшы жери, техпаспорттары берилген, туугандар. Мына даяр күзгүсү, автоматтары, мына шкафчиктери, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы сиздерге калтырылат. Мына аппак эшикти ачып кирсеңиздер, бул биринчи бөлмөсү. Мынакей, дубалдарына дагы мына ушундай лампаларды орнотуп, жарыктандырып койгон. Кечиндеси өтө сонун болуп көрүнөт. Айнек терезелери дагы полдон потолокко чейин панорамный, отоплениянын батарейкалары бар, занавескалар илинген, такылган, баардыгы калтырылат. Анан жакшы жери, темир тосмо менен экен, айнек терезелер темир тосмо менен экен. Могул жерден бүт баардыгы көрүнүп турат. Квартирабыз, туугандар, күнгөй тарапта жайгашкан. Азыркы учурда саат 6 болду, күн тийип, жаркырап жанып турган учуру. Анан бул резиденция, туугандар, шаардын эң престижный, тынч, сонун району болуп эсептелет. Бул жерден үй ала турган болсоңуздар, эч качан өкүнбөйсүздөр, туугандар. Тынч, сонун жер, шаарга деле өтө жакын. Анан бул жагы болсо кухнясы, ушундай айнек терезелери темир тосмо менен экен, безопасный. Мына жакта домдун алды бүт баардыгы көрүнүп турат. Мына ушундай кухонный эмеректер дагы сиздерге, кудай буюрса, калтырылат экен. Вытяжка бар, мына газ деле бар, туугандар. Мынакей, баардыгы бар экен, аппак эшиктер орнотулган. Анан, туугандар, дагы бир маалымат бере кетели. Бул Golden House домдо, резиденциядагы домдо ПСО квартираны, туугандар, ар бир квадрат метрин 890 доллардан сатып атат экен. Себеп дегенде, бул жакшы компаниялардын бири, экинчиден болсо, бул элитный, престижный район, туугандар. Ошол себептен баасы кымбат. ПСОнун мындай квадрат метрин 890дон сатат экен, туугандар. Ушундай. Анан бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, санузел, ваннасы, аристон. Могул жакта болсо унитаз, раковина, күзгү, ванна, шторка, баардыгы бар. Даяр үй, мындай айтканда, полудубал кафель экен. Анан жакшы жери, туугандар, байкап атасыздарбы, мына квартирага киргениңиздерде өтө кеңири экен, мындай кысылбай, кеңири кирип, анан каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Мына ушул жери дагы плюс. Анан дагы кандай маалымат берсек, менимче, болду окшойт. Негизинен өтө жакшы домдордун бири, элитный домдордун бири.